Ассалому алейкум, Кочкор Ата! Өзүңөр билгендей эле, Кочкор Ата шаарыбызда жакында өрт кырсыгы катталып, көптөгөн автоунаа оңдоочу жайлар күйүп кетти. Өрт кырсыгы мына ушул жерден чыккан. Бул жак биздин Мухаммедали байкебиз. Азыркы учурда Мухаммедали байкеге 5 миллион акча каражаты азыр жүктөлүп турат. Өзүңөр билгендей эле, азыркы учурда чынында 1 сом табыш дагы кыйын. Ошондуктан, туугандар, болушунча колуңардан канча келет, 1 сом, 5 сом, 10 сом, колуңардан келишинче ушул байкеге жардам берип кетсеңиздер, өтө жакшы болот эле. Ассалому алейкум, урматтуу элдер! Мына ушундай болуп, оттон кетип, жардам керек болуп атат. Действительно, мындай болуп атат да, экелер, достор, бирадарлар. Анан кийин могу 5 сом, 10 сом дагы болот, канча болсо дагы жардам берсеңер, жакшы болмок эле, өтө эм зарыл болуп атат да. Ооба, туугандар, болушунча жардам берелик, Аллахтан кайтат. Биз бул жерге, туугандар, реквизиттерин калтырып коебуз, өтүп М банктарына которуп койсоңуздар, өтө жакшы болот. Жана ошондой эле бул видеону бөлүшүп коюңуздар, калгандар дагы билсин. Жакшылык жакшылык менен кайтат.